Биринчиден, сиздин 40 жашыңыз улуу, сиз аял заты өкүлүсүз. Ошондуктан мен сизге мындай реплика айтпайм. Бирок эмоцияга мен эмес, сиз алдырып атасыз. Алмаз Батырбеков алдырып атат эмоцияга. Очко кылып атасыңар, дешевый пиар деген эмне деген сөз ал, дешевый пиар? Эгерде биз эл билсин, коомчулук билсин, журналисттер билсин десек, бул эмне, дешевый пиарбы же бул эмне, очкобу? Силер дагы бир этиканы сактагыла да. Биз силерди айткан жокпуз да, тиги премьер министрге кошомат кылып атасыңар, үйүнө барып кылгыла деп кошоматыңар. Бирок ошондуктан эмоцияга силер алдырбагыла, бизге шылтабай. Жаман деле, ачуу деле айта турган эчтеке жок бул жерде. Баарын карап чыктык мына. Потому что вы не экономист и не видите этих вопросов. Гүлшат Кадыровна. Мен сизди перебивать эткен эмесмин. Мен могу жерде материалдын баарын карап чыктым. Бул жерде мындай төбө чачты чик туруп кыйкыра турган деле эчтеке жок, жашыра турган деле эчтеке жок. Алмамбет Насырканович. Тынчтана турган деле эчтеке жок. Түшүндүк, түшүндүк. Эмне эле мындай ызы чуу кылып атасыңар?